Egin mana o yerden bolçu. Azır mana. Bir karış. Жерде калган. Даже курайларга чейин мына иштеке калган эмес. Курайга чейин сындырып кеткен. Табигаттын айттырбай келген кырсыгы Түп райондагы Тасма, Кош түбү, Арал жана башка ушул айылдарга жакын жайгашкан кыштактардагы бышып турган дан эгиндеринин баарын алып кетти. Быйыл күн жаанчыл болуп талага айдалган өсүмдүктөр жакшы чыккан, бирок анын баардыгы күйүлүп калды. Ушундагы өшөлү жаандайын мөндүр жаап 15 метр. Ошо биздин Тасма Тогузбай айылдарындагы сугат жердеги 1281 гектар жердин аянттын муудай арпаларды мөндүрүп согуп кетти. Бул жерден түшүм ала турган эмес, саман жыйнаганга мүмкүнчүлүк болду. Түшүм мол алабыз деген дыйкандардын абалы кейиштүү. Көбү дан эгиндерди айдоо үчүн насыяга каражат алышкан. Эчтике калбай калды талаада. Арпа, буудай, картошка эмне сепсек ушу талабызда түшүмүбүздөн эч пайда калбай калды. Быйыл аябай ушунчалык чыныңды учурадык. Биздин эмгегибиз талаага кетти. Эми ушул өкмөттөн биздин президентибизден өкмөт жактан жардам сурайбыз. Ушул элге жардам бербесек болбой калды. Үрөндү да биз баарын сатып алганбыз. Табигый кырсыкка калдык. Эгин сепкенбиз, кредит алып сепкенбиз. Айынын көпчүлүгү быйыл ошо сепкенге каражаттарыбыз жок. Өкмөттөн ошо жардам каралганынан ошо жардамдын негизинде буудай алып сепкенбиз, арпа алып сепкенбиз. Көбүнчөсү эле ошол кредиттерге алып сепкенбиз. Анан ошол эгиндерибиздин баары мынтип табигый кырсыкка кабылып калдык. Жерибиздин баары эгиндерибизди көрүп турбайсыздарбы? Көрүп тургандай мындай алууга эчтеке эме болбой калды. Натыйжа чыкпай калды, эгинсиз калды ошо карапайым элдин баары. Мөндүр алып кеткен аймактарда жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, Жогорку кеңештин депутаттары эгин талаалары менен таанышты. Карасаев айыл аймагы боюнча чыгым 42 миллион сом деп эсептелинди. Элден шайланып барган депутат катары мен өзүмдүн сунушумду берем. Өкмөт менен Акылбек Сөмбекович менен президентибиз Садыр Нургожоевичке жеткирип, ошол бүгүнкү күнгө көрүп атабыз мына табигый кырсык. Бул кырсыктан эч ким эч жака качып кутула албайт да, эми элибизди аяк ачка калтырбашыбыз керек. Бүт кеткен чыгымдарынын баарын кайра төлөттүргөнгө, компенсация кылдырганга өзүмдүн сунушумду берип, ошону элибизге жеткирем деп мен жардамыбызды беребиз. Бүгүнкү күндө жалпы 2000 гектардан ашык жердеги дан эгиндери жарабай калды. Ошондой эле беде чөптүн экинчи чабыгы, картошкалардын сабактары да күйүлүп калган. Жазгүл Сатаева, Жакшылык Чортонов, Асылбек Касенов, ЛТР, Ысык Көл облусу.